Assalamu alaikum, balıkçı şarının bağbandары. Assalamu alaikum, hurmattуу жамаат. Бүгүн силер менен баг дават чогулушунда бирге отурганыбызга аябай кубанычтабыз. Мына менин атым Абдулла Ташиевич. Мен Борбор Азия Багбандар биримдигинин жетекчиси болом. Ошол эле кезде ошол багбанчылыкты өнүктүрүү фондунун дагы жетекчиси болом. Кудай кааласа ошол фондко бир азыр көптөр мындай жумуштар башталды. Ал жөнүндө да кеңири ошол кийинки видеолордо токтолуп кетемин. Азыр болсо ошол мына балыкчы шаарындагы бардык ушул багбандардын башын бириктирүү биздин негизги максатыбыз. Ошол Кыргызстан боюнча бардык ошол жок эле дегенде бир сотик багы бар болсо дагы ошол багбан биздин ошол группаларга кирип, жергиликтүү группалар жана эң чоң группабыз Борбор Азия Багбандар группасы. Бул Телеграмда азыр ошол жерге 8000ге жакын багбан чогулуп калды. Эми биздин негизги максатыбыз ушул багбанчылыкты элдерге туура жеткизүү. Акыркы ошол мыйзамга кол коюлуп, үлүш жерлерге дагы баг отургузууга уруксат берилди. Ошол үлүш жерлерге адамдар туура багбанчылык кылып алса деген максаттабыз да. Анан өзүңүздөр билесиздер, азыр баг деген азыр экиге бөлүнүп калды. Баягы эски усул менен баягы көп жыл күтүп мөмө алуу, же болбосо экинчи усулу азыр жаңы усул, бул интенсивный, тез мөмөгө кирүүчү дарактарды отургузуп багбанчылык кылуу. Бул эң жаңы акыркы усулу ушул болуп атат. Ушул акыркы усул менен иштеп, ошол биздин граждандарыбыз, биздин мамлекеттин кишилери ошол жаңы усулга өтүп, өзүнүн материалдык жагынан бекемдөөсүнө бир жардам берүү максатында ошол Борбор Азия Багбандар биримдиги түзүлүп, ошонун ичинде азыр көптөр ушул иш чараларды өткөзүп, элдердин башын бириктирүү менен алекпиз азыр. Эми биздин ассоциациябыз ушул консультативный характерде, көбүнчө эле ушул кеңеш берүү менен чектелип атабыз. Бирок азыр Кудай кааласа донорлор чыгып атат. Ошо кийинки убактарда мына биз бул элдерге мындай материалдык дагы жардам бергени мындай аракет кылабыз иншалла. Анан ошол биздин Борбор Азия Багбандар биримдигинин эң ошол арзуу максаты мына элдер туура багбанчылык кылса, анан кийин экинчи максатыбыз ушул биздин Кыргызстанга жакшы акыркы усулдагы инвинтро питомник курулса. Инвинтро питомник курулуп, ошол жерде дүйнөлүк практиканы колдонуп, жакшы безвирусный, вирусу жок көчөттөрдү чыгарып, мына ушул элибизге тартууласак. Арзан баада. Мына азыр дүйнөдө бардык көчөттөр келип атат, Сербиядан келип атат, Германиядан, Нидерландыдан, Италиядан, Турциядан көп келип атышат. Ошолор бардык иштегенде ошол инвинтро питомник жасап алышып, ошолор эбегейсиз ушундай өзүнүн мамлекетине да пайда келтирип атат, элине да чоң пайда келтирип жатат. Ал жерде көчөттүн баасы өтө арзан. Өзүнүн эли үчүн $1 да. А бизге келгенде ошол көчөттөр $2, $3, $4, $5, кээ-бирки көчөттөр €11 чейин көтөрүлүп кетип атат. Бул деген биздин кыргызстандыктардын капчыгына өтө оор келе турган маселе. Эгерде 1 гектар бак кыла турган болсо, ошондо поликарлик көчөттү, эң арзан көчөттү отургузганда, ошол Сербиядан келген 150 сомдук көчөттү отургузганда, ошондо 700 000 сом акча кетет экен поликарликовый бакка. Ал деген бул өтө чоң акча да. Бул өтө чоң акча. Ошон үчүн ошол көчөттөрдү өзүбүздө чыгарып, элибизге арзан баада бергени ошондой бир аракеттерди жасап жатабыз. Эми бул жерде азыр ушул мына чогулуштун мына мен чогулушумду көп эле көрүп жүрөсүздөр. Мен азыр силерге мындай көп сүйлөп мына убакыт албайын. Азыр ушул адистерге берели сөздү. Мына азыр биринчи сөздү ушул мен оң жагымда отурган Болот байкебизге берели. Болот байкебиз ушул багбанчылык боюнча өтө тажрыйбасы мол жана өзү дагы чоң практик. Бул биздин 20 гектар өзүнүн ошол интенсивный багы бар, өзүнүн практикасы жөнүндө жакшы кенен баян кылып берсин бизге. Болот ке, сөз сизде. Саламатсыңарбы?
Мен биринчиден айтар сөз, Кыргызстанда биринчи байлык бул жер дейт. Ошон үчүн биз жерди ошо туура иштетишибиз керек да. Туура иштетиш керек, жерди сакташ керек. Көпчүлүгү бияктан сөз чыгып атат, мынакей группада жазып атат, ар жак бер жактан жазып атат. Түшүндүрүш керек. Вирус деген бул өлбөгөн нерсе. Муну уктатып койсо болот, бирок өлтүрө албайбыз. Ошон үчүн бакты алып келгенде, мынакей Абдулла энебиз айтып атат, алып келгенде таза алып келиш керек. Питомниктери бар Европада. Ошол питомниктер жылына 2 жолу текшерүү өтөт. 2 жолу текшерүү өткөндө ошол питомниктерге зона свободна от вируса деп сертификат берилет. Ошондо бияктан сатып алган адамдар барганда ошондо питомниктен сураш керек, сенде ошондой вирус барбы же жокпу деп. Ал деген порядок андай эле. Аяка договор, контракт түзгөндөн кийин, машинени жүктөгөндөн кийин ошол питомник өзүнүн гос органына заказ берет. Ошол заказы менен алар келип туруп сертификат менен чыгарып берет. Ар бир партияга отдельно сертификат берилет. Мындай бир сертификат бир көчөткө берилбейт. Ар бир машинага отдельно берилет. Ошон үчүн көчөттү сатып алган дегендер этият болулар. Ошон үчүн биз деген Кыргыздын жерин азыр деген сакташыбыз керек. Лишний вирустарды алып келип, аны топтоп кереги жок. Кийин алар ойгонуп алса, жерге аябай зыян келтирет. Ошон үчүн ошону этият болуш керек. Арзан көчөт алуу деген бул чоң проблема болуп калат. Арзан көчөт мынакей Сербиядан чыгып атат, ар жак бер жактан чыгып атат. Питомниктер бар. 1 гектарга же жарым гектарга өстүрүшөт. Анан кийин химия менен көп берип чыгарып берет. Анан бияка алып келип тиккенде 1 жыл өсөт, 2 жыл өсөт, анан кийин иштей калат. Ал көчөттөр ошол химияга көнүп алган. Биякта ушул даваттын максаты бул деген органика өтүү деген сөз. Органика өтүү деген сөз эмне деген сөз? Ар бир көчөт иштегенди билиш керек. Ар бир питомникте жер 5ке бөлүнөт. Бул себооборот болуп кетет. Анткени 1 жыл отургандан кийин көчөт 2-нчи жыл аяка кайта келбеш керек. Анткени аякта аксыл заттардын баары алып калган, ошол көчөткө керектүү. Алардын баарын кайра восстановление кылыш керек. Восстановление кылыш керек. Ага кайра технический культураларды себеп ошол жерди нормага келтирет. Нормага келтиргенден кийин ошол көчөт иштегенди үйрөнүп алат. Ошон үчүн ошондой таза көчөттөрдү алып берсек, Кыргызстан ошо менен көтөрүлөт. Анан көпчүлүк айтып атат, биздин Кыргызстанда бизде өзүбүздүн алмабыз жакшы, тиги жакшы, бул жакшы. Эгерде тарыхка кайра кайрылсак, Кыргызстанда өзүбүздүн алмабыз аз эле болчу. Көп сорттордун баары Европадан мурун алып келип тегилген болчу. Бара бул кыргыздардын сорту болуп калган. Анан кийин биздин кыргыз сорт. Азыр болсо мынакей союз тарагандан бери ошол кыргыздын сорттордун баары тең деградация болуп, уже сорттордун баары түшүп кетти. Азыр алмалардын баары майда. Базарга барсаңар азыр биздин местный алма 20-30 сом турса, Европадан келген алма 150, 160, 200 сомго чейин чыгып атат. Ошон үчүн мынакей биякта дават туура кетип атат. Туура кеткен сөз кандай? Ошо биз деген сортторду жаңылап, туура интенсивный методго өтүш керек. Интенсивный сад деген бул деген завод куруу деген эле максат болуп калат. Эгерде биз заводду курсак, ошондо туура салышыбыз керек да. Бул деген завод 20-25 жыл иштеп бериш керек. Ошол бир заводдон ар бир гектарына бир гектардан минимум 40-50 тонна алма чыгыш керек. Максат ошондой. Ошондой биз 1 гектардан жерден минимум 20-25-30 миң доллар чыгарышыбыз керек. Азыркы фермерлердин тапкан пайдасы среднем Кыргызстан боюнча 200-300 доллар. Көп болсо 1 гектардан чыгат экен. Ошон үчүн биз ошол направление өзгөртүп туруп, элди байыткан максат ошол туура алып барыш керек, ошол бабакчылыкты. Ошон үчүн ошол бабакчылык туура алып барыш үчүн биз өзүбүздүн аркабыздан 14-жылы международный школа садоводства деп түзгөнбүз. Биякта Саргамышта бар. Азыр барып съемка болот, көрүнөт, багбандарга дагы баары демонстрация болуп кетет. Ал салынган аудиториясы бар, бесплатный консультация бар. Мынакей биз 10 жылдан бери мынакей биякта да представитель таанышып кетебиз. Япондуктар менен чогуу ошо дүйнө жүзүнүн көбүн изилдеп, биякта 7 жерден эксперимент өткөрүп, бактарды тегип, уже результаты бар. Бул бүт баары тең илим менен кеткен. Ошон үчүн мен азыр бул токтогонго адистерге да сөз берип кетейин. Мынакей менин жанымда Турус Байкеңер отурат. Бул киши Минсельхозда общественный советтин председатели. Бул киши да ошо органика Кыргызстанда кантип көтөрүш керек, кантип жерди сактап калыш керек, эмне закондорду кириш керек, эмне мыйзамдар керек, кандай правила керек, ошолордун баарын илим аркылуу карап, закон аркылуу карап, туура түздөп өткөрүш керек. Анан жаныбызда да мынакей Нурлан деген жигит отурат. Бул деген ошо международный садоводствонун директору ушул киши азыр. Бул өзү кандидат наук. Өзү кандидат наук. Япондуктар менен 10 жылдан бери иштеп, тажрыйбасы аябай көп чоңойгон. Кудай буйруса, уже ошол аркылуу китеп чыкты.
ошо багбанчылыкты кандай кылып баш керек, эмнени колдош керек, кандай колдош керек, кандай обрезка кылыш керек. Бул вопростордун баары постоянно WhatsApp'ка группага келет. Ал ответтердин баары бар. Азыр молдо көп болсо арам өлөт деп ошондой болуп анын кереги жок. Уже илимий доказательствонун баары бар, баары жазылган. Мынакей бүгүн Абдулла инибизге дагы подарка кылдык. Бул киши азыр вооружен и очень опасен дегендей уже илим бар. Кудай көрсө, биз дагы азыр консультационный группа түзүп атабыз. Мынакей бириктирген ассоциациялар көп, организациялар көп. Баары Кыргызстанды көтөрүш үчүн биригип, бир иш алып баралы деген ниет болуп атат. Мен өзүм дагы агроуниверситетте попечительский советтемин. Ошо илим аркылуу азыр деген ошол жака жаңы направление чыгартабыз. Интенсивный садоводство деп факультет киргизебиз, Кудай көрсө. Потому что бизде агроном көп, адис жок. Ар бир тиккен бакта адам өзүн агроном деп эсептейт экен. Бул туура эмес. Илим керек. Илим жок, тарбия болбойт, өсүш дагы болбойт. Ошон үчүн мен сөз берип коеюн. Өзүң баштайсың. Сарбай бүгүнкү семинардын катышуучулары бүгүн мына ушул Багдабад деген жакшы организовать этип мына Абдуллага да рахмат айтышыбыз керек. Ушул киши баардыгын организовать этип ушул инициативаны көтөрүп көптөн бери ушул иштерди жүргүзүп атат. Мен болсо ушул кесибим агроном, ушу союздун агында ушу бизде Алматыда багбанчылык боюнча факультет бар болчу, ошол факультетти 83-жылы бүтүргөм. Өзүм кладовойчо бүтүргөн агрономмун кесибим ушул. Анан эң негизги себеби ушул бизде бүгүнкү күндө накта айтып кеткендей адистер аз багбанчылык боюнча. Ошон үчүн жана биздин бир чети республикага кирип аткан көчөттөр дагы көпчүлүгү өтө кооптуу келип атат да. Анткени муну текшерип, аны эч ким карап отурган жок. Мына өзүңөр билесиңер, биздин зонада болсо бактериальный ожог деген оору, бактериалдык күйүк болуп кетти да, жердин баардыгы. Мына ушул сыяктуу карантиндик объекттер аябай көп болот. Европада дагы бул маселе жакшы көзгө колдоп алынып, алар сыртка чыгарбаганга аракет кылат, бирок берки Сербия, Венгрия, башка мамлекеттерден кандай көчөт келип атканы азыр бизге белгисиз болуп атат да. Анткени келишине жана сертификаттарды жок. Биз биринчи киргенде дагы ошол сертификаттар жок келген да. Анан Европада карлик анан полукарликтерде ошо вирус оорулары көп болчу да. Ошолордун баардыгы тең канчалык деңгээлде ошол жактан бияка кирди, азыр ушул боюнча эми бир аз убакыт өткөндөн кийин гана белгилүү болот да. Бирок биз өзүбүз коопсуздук үчүн өзүбүздү жанагындай сырттан алып келе турган көчөттөрдүн баарын тыйыш керек. Биз ошол ички рынокто өзүбүздүн көчөттөр болуш керек. Ар кайсы өсүмдүк өсүрө турган болсок, ошонун баары өзүбүздөн чыгыш керек да, негизи. Биринчиден бул адаптация болот, мына климатический ар бир жерде климаттык шарттары ар башка болот да. Мына ошого жараша, ошол климаттык шарттарга жараша мурда союздун абалында ушу ар бир зонада сорт участоктор бар болчу. Ошо сорт участоктарда ушу алмалардын баардыгы тең жанагы изилдөөлөрдү өткөзүп, ошонун эң жакшы сортун райнирование деп коет, ошол райнировать этчү да. Бүгүнкү күндө ошол нерселердин баардыгы тең жок болуп калды. Мисалы үчүн мына түштүктө 3-4 плодопитомник бар болчу. Бизде чүйдө 2 питомник, 3 питомник бар болчу. Даже нарында да питомник бар болчу деги эмеде. Нарында кайсы эмеде Кабак айылында питомник бар эле да. Мына ошол питомниктердин баардыгы тең бизде Кызыл Сууда питомник, тиги Ананьевада питомник бар эле. Мына ошолордун баардыгы тең азыр союздун абагындагыдай деңгээлге жетпей калды. Бүгүнкү күндө болсо көпчүлүк багбандардын баардыгы тең мына түштүктөн көп эле алмурттар келип атат. Ошолордун баардыгы тең превентивный же болбосо мындай огороддон өстүрүп эле, ошол огороддон кыйыштырып эле сатып атышат. Барсаң, бул мага стар кремсон керек десең, ал стар кремсон берет. Ошол эле топтун арасынан мага бул керек эле десең, ошону карматат. Анан тигип келип эле кайра карасаңар, сорттордун бирөө да жок да. Мына ушундай нерсе болуп атат. Бүгүнкү күндө ошо өсүп аткан сортко кепилдик берип, ошол сортко жоопкерчилик алган эч ким жок. Ошон үчүн
бул алма айтып өткөндөй жана завод сыяктуу бир жерге өстүргөндөн кийин бул 20 жылга чейин көп жылдык түшүм бере турган бак болот да. Ошон үчүн эң биринчиден багбанчылыкты жүргүзүүдөн мурун ошо багбанчылыктын билимин алыш керек да, билим алыш керек. Ошого билим алыш керек деп атканыбыз ошол багбанчылыкты кандай жүргүзөм деген оор менен ооруп, ошонун баардыгын тең үйрөнүш керек. Үйрөнүш керек. Анан баягы көп каражат акча жумшалат. Багбанчылык бул оңой жумуш эмес, көп каражат жумшалат. Ошол көп каражат жумшап аткан мезгилде дагы ошонун кайтарымы болуш үчүн туура иштерди жүргүзүш керек. Мына эң биринчиден биз топуракты кандай даярдашыбыз керек. Биринчи ушуну билишибиз керек. Топуракты даярдагандан кийин кандай көчөт алышыбыз керек, ал көчөттүн кандай сорттору болот. Анан ошол биздин ысык көлдүн шартында кайсы өсүмдүк районировать этилген, же болбосо кайсы өсүмдүк бизге жакшы түшүн, кайсы сорт бизге жакшы түшүн берет, ошону карашыбыз керек. Андан кийин мына ошол отургузгандан кийин баланы тарбиялаган сыяктуу ушул көчөттү тарбиялаш керек, формировать этиш керек. Ал формировать этип аткан убакта оорларынан сакташ керек. Оорларынан сактагандан кийин ошону гүлдөп аткан мезгилде да канча гүл калтырыш керек, канча жалбырак калтырыш керек. Ошол жалбырактардан мына кыргызча биз кетип калабыз. Баягы даракты тиккенден кийин сугарып коюп эле карабайбыз да. Негизги сен ошону бутак, ар бир бутагын кыйып, ошол жакшы түшүм бергенге чейин алып барышыбыз керек да. Мына жазгы мезгилде иштери болот, жазгы мезгилде, жай мезгилинде да иштери болот. Жайында зеленый операция деп коет, же болбосо ошо жашыл жалбырактарды алыш керек болуп калат. Мына ушулардын баардыгын тең сиздер адис катары ошо багбанчылык жаатына кадам таштап аткан ушулардын баардыгын тең билиш керек. Эми эң негизгиси химиялык заттарды өтө көп бергендиктен оорлар көп болуп кетти. Анын үстүнө мына бул химиялык заттардын бизге зыяны, биз топуракка жалбыракка чачкан мезгилде жалгыз эле курт өлбөйт, ошондо өсүмдүктүн иммунитети кетет. Топуракка түшкөндөн кийин топурактагы микроорганизмдер өлө баштайт. Ошонун баардыгы келип эле бизге кайра терс таасирин берет. Мына бүгүнкү күндө ушул жерди дагы таза сактап калыш үчүн ушул кандай жүргүзүш үчүн ушунун баардыгына тең сиздерди ушу багбанчылыкты чоң жерге эгердин алдында билим алууга чакырат элем да, баардыгыңыздарды. Ушу билим алышыңыздар керек. Мына айыл өкмөттөрдүн биринде дагы агроном, кесиптүү агроном жок. Эч кимден сиздер кеңеш ала албайсыздар. Кеңеш алыш үчүн адистер жок. Андан сырткары мына бизде көпчүлүк мына союз тараптан кеткенден кийин көп эле мыйзамдар, жакшы мыйзамдар бар бизде, аябай жакшы мыйзамдар бар. Негизи баардыгы тең ошол мыйзамдар иштелип чыккан, ошол мыйзамдар иштеп атат. Иштеп атканы анткени биз ошо билим жок болуп атат да, кайра элечи. Мына топуракты айыл чарба багытындагы топурактарды сактоо деген мыйзам бар да. Ошол сактоонун негизинде мына сиздер ар бириңиздерди тургузуп туруп эле сиздерден сурасам, сиздер ошо суроого да жооп бере албайсыздар. Анткени сиздер бул багытында маалыматыңар жок да. Мына ушул мыйзамдын негизинде ар бир жер иштетүүчү өзүнүн жерине асылдуулугуна көз каранды, милдеттүү. Өз каражатынын эсебинен жерди жакшыртып, ар кандай химиялык заттарды колдонуп жерди өлтүрбөстөн кайра ошонун азыктуулугун байытышыңар керек. Мына ушул жумуш боюнча эч ким иш жүргүзгөн жер жок, туурабы? Анализди өздөрүңөр алып барышыңар керек дагы, ошол топуракты анализден өткөзүшүңөр керек. Бул боюнча дагы эч ким эч нерсе кылган жок. Ошон үчүн бул механизм дагы иштелип чыккан. Эгерде сиздер өзүңөрдүн жериңиздерди өзүңүздөр карабасаңыздар, анда мыйзам чегинде ошол жерде анализ алып, ошол эгерде күрдүүлүгү өтө начар болуп кетсе, сиздин жериңизде алып койгонго мамлекеттин толугу укугу бар. Сиз ушуну билишип элеңиздер. Жок. Мына ушул мыйзамды мен бүгүн сиздерге айтып атканым, бул мыйзам иштебей жатканы, анткени мыйзамдын иштешине көзөмөл салган эч ким жок. Адистер жок, ошону мыйзам эмнеге чыкканын аны да текшерген эч ким жок. Мына баарыбыз тең келип эле бири-бирибизге байланышып атабыз да. Мына сиздер азыр бир аз көпчүлүгү пенсиянын алдында турган адамдар иштеп атабыз, жана багбанчылык болобу, айыл чарбасында эмгекке жарамдуу балдарыбыздын баары сыртка чыгып кетти.
Анткени иш жок дейбиз. Бирок иш эгерде биз ошол 12 саат 24 сааттыгы Россияга барып башка жакка барып иштеген балдарыбызды өзүбүздүн огородубузду билим алып, билим берип, ушуну иштетсек, биз акчанын үстүн кечип жүрөбүз да. Бирок ушул акчаны алганга үйрөнүшүбүз керек. Эң негизгиси ушул бир чети сиздерге мен өтө ыраазычылык билдирем, анткени билим алалы, ушул информация алалы деп ушул жерге келип чогулуп, ушул багытты, туура багыт кандай өстүрсөк болот деген сиздердин баягы демилгениңерге бир чети ыраазычылык билдирем. Анан бул биздин бүгүнкү айтып аткан сөздөрдүн баардыгы тең, маалыматтардын баардыгы тең эле ушул жерде эле калып калбастан өзүңүздөр менен бирге барып, жалпы айлыктар менен да бөлүшсөңүздөр жакшы болот эле. Рахмат сиздерге. Эми кандай кеңеш тууралуу, кандай өсүрүш керек тууралуу толук маалымат алам десеңиздер, мен кандай даярдаш керек, кандай өстүрүш керек, кандай формировать этиш керек, ошолордун баардыгын да келечекте мен сиздерге бүгүн анча-мынча айтып берейин. Анан бир бош эме болгондо жалпы таанышуу өткөндөн кийин. Азыр кийинки суроо эмне болот? Аябай көп вопростор келет. Кайсы компаниядан алсак болот? Ошол кайсы компанияда сертификат о зоне вирусной безопасности бар деген сөз чыгат. Биз азыр Польшада аябай чоң компания бар. Булардын 900 гектар жери бар, питомник, аябай чоң. Европа боюнча бул компания аябай чоң болуп эсептелет. Ошол компанияда сертификат о зоне вирусной безопасности бар. Азыр бир сөздү Нурланга берип коелу, бир презентация кылсам, анан жанагы удобрение кетип атпайбы? Мынакей Абдулладагы жакшы биогумус деп, калифорнийский курттарды көбөйтпө деп, бул аябай жакшы тартипта. Бирок бир талтырышы бар. Бизде ошончо көп кык жок. Биз деген азыр эс органикага өтүп кетсек, биз аны толуктай албайбыз. Анча кык менен жаба албайбыз. Ошон үчүн бизде органа минеральный удобрение бар. Органика кремнийден чыккан бар, органика көмүрдөн чыккан бар. Ошолордун баарын сочетание бир комплекс кылып, азыр моделирование кылабыз. Ошол моделирование аркылуу ошол почвага киргизебиз. Ар бир почванын өзүнүн требованиялары болот. Ошон үчүн биякта адистер ошого иштеп атат. Азыр ошону кичине демонстрация кылып көрсөтүп кетели. Нурлан болсо, бул эки жердин директору болуп калат. Жанагы международный школа садоводства дейт. Ошондон карайт, анан кийин жанагы агросервис деп ошого директор болот. Мына сөз сизде. Эми рахмат сөз бергениңизге. Эми башында дагы бир жолу ыраазычылык билдирүүбүз келет сизге, Абдулла Ташевич. Ошо алыстан бери келип, ошо элдердин баарын үгүттөп, жакшы иштерге үгүт ишти астыга алып баргандачы. Мына биз деле могул ушу балыкчылык тегерегинде 2009 жылдан баштап ишти баштаганбыз. Японский агентство, агентство мененчи. Могу тегеректе бүт эле таштап элдер пайдаланбагандар жер көп, аябайчы. Анан ушул жерде кантип ошо пайда кылып элдер ошол жактан кантип пайда көрсө болот. Биздин мамлекет кантип байыса болот деп туруп, ошол биз элдер менен чогуу биргелешип, токойду биргелешип башкаруу деген долбоордун астынан иштегенбиз. Анан могу балыкчылык киреберишинде ошо таштак жерде элдер ошо менен жана элдерге үйрөткөн ошо априкосторду өстүрсө биякта эң жакшы шарты бар экен депчи. Ошол 2009 жылдан баштап элдер отургуза баштагандан кийин азыр ошо 300 гектарда бир 200 ашык арендатордор бар. Ошол жакта иштетип атат. Азыр өзгөрдү эле көрүп атасыздар, балыкчылык тегерегинде мына таштак, шамал, аябай татаал жер болсо да, бош жер уже жок болуп баратат. Жок. Баста көтөрүлүп кетти. Аябай жакшы. Анан 2016 жылы баштап экинчи долбоор ишке ашылды. Бул деген жана айыл бизнести кантип өнүктүрөбүз, токой продукция негизинде. Анан жанагындай суроо болду. Элдин баары эле жана башында отургуза баштагандан кийин ар кандай көчөттөр келет экен. Сапаты жок. Анан ошо бир сурандык элек ошо япон адамдарданчы. Кантип ушул пайданы көбүрөөк тапсак болот депчи. Анан арасынан ушул айткан могул дүйнө жүзүндө эң жакшы киреше алып келе тургандар ошо карликовый алмалар бар. Жаңы сорт ошо гиляс, черешня, кайналы, кара өрүк ошонун баардыгы аябай жакшы пайда алып келе турган немелер бар. Бирок биз айтып атпайбы, жана өмүр бою эле ошо чет өлкөдөн көчөт алып келе бербейт экенбиз. Биз сурандык, биздики ошону кантип ушул жактан өндүрүп, өстүрүп көбөйтө алабыз. Ошону үйрөтүп бергиле депчи.
Анан ошо 2015-16 жылдан баштап туруп ошо Бишкекте эң атактуу фирмалардын баардыгына барып туруп көчөттөрдүн баарын анализин да өткөзүп көрдүк. Эң биринчи жана илдетке бизде Бишкекте ошо Кыргызстан Алматыда бар экен, институт садоводства алар аныктап берди. Анан биздин Бишкектен да бардык, ушу Манас университетте ушул толугу биз деле ошону анализ жасап бере алабыз деди. Бишкекте атактуу фирмалардын баардыгынан барып көрүп ошо көчөттөрдүн анализге алып көрдүк, тамырларын көп эле жерден жанагындай илдеттер, көзгө көрүнбөгөн илдеттер чыгып атты. Анан жана открытый тендер жарыялагандан кийин ушул бирөөсү бул Жанат Агро деген компания, Жанат Агро компаниянын немеси көчөтү тандалды. Анткени деген ушу бүт бардыгы жанагы документ, фитосанитарный сертификат бүт немелердин бардыгында эле бар. Бирок ушул компаниянын негизи көчөттөрү бардык немеси менен анализинде жакшы таза чыкты. Азыр айтып берейин, бул Сули компания боюнча. Бул Сули компания негиздечиси Андрей Сулик биринчи көчөткана 1975 жылы ачылган. Ошондон бери компания иш алып барат. Көп жылдык сапаттуу үй-бүлөлүк мөмө жемиш чарба компаниясы. Бүгүнкү күндө ишканада үй-бүлөнүн экинчи муну иштетет. То есть атасы баштап туруп, азыр ушу балдар иштетип атат. Көп жылдык тажрыйба байланыштуу мөмө жемиш чарбасынын эң сапаттуу көчөттөрү чыгат жана ошону менен дүйнөлүк жүзүндө таанымал. Акыркы 10 жылдын арасында Сули компаниясы Европада эң чоң көчөтканалардын бири болуп эсептелет. 2000 жылдан баштап Европа жана Азия өлкөлөрүндө кеңири таралган. Франция, Германия, Австрия, Чехия, Дания, Россия, Азербайджан, Өзбекстанга да азыр булар бүт ошо поставка жасалат. Бүгүнкү күндө мына айтып атат, уже булардыкы 450 гектардан ашык көчөтканасы бар даяр. 900 гектар экен азыр. Азыр 900, бирок ошонун арасынан мына 50 гектар жылына иштетет. Ошо 50 гектарга эле көчөттү өстүрөт. Негизги экспортко чыга турган продукциянын жогорку сапаттагы мөмө жемиштер чыгат. 2009 жылы буфердик аймак түзүлгөн. Ал бактериялык күйүктөн бош зона деп эсептелет. Негизи могул бактериальный ожогтун немеси Ервиния амиловора дейт. То есть ошондун буферный зона кылып, ошонун жердин баарын кыртышын тазалап туруп, жаңы кыртыш алып келип туруп, ошо таза, ошо вирус жок, таза неме топурактарды алып келип туруп, ошонун үстүнө азыр бул иштерди алып барат. Анан бул жөнөкөй эле көчөттөр эмес, бул деген ар бир ошо көчөттүн эң негизгиси бул деген подвой, же болбосо кыргызча кый астуу деп коет. Ушуну да аябай абдан көп чыгарат экен. Жаңы сорттордун кыйы үстүн привой. Булар жана илимий үстөрдөн алынат экен. Эң жогорку илимий үстөрдөн. Ар дайым өстүргөн көчөттөрдүн баарын ар дайым мамлекеттик өсүмдүк коргоо жана үйрөнчүлүк инспекциянын тарабынан көзөмөл жүргүзөт. Муну деле биз барып көрдүк. Любой убакта жайында келип туруп топурагын, өсүп аткан көчөттөрүн, жалбырактарын келип туруп эле эч нерсе айтпай эле ошо питомдон алып кете берет экен. Мындан тышкары өзүнүкү инспекциясы бар. Мындан да тышкары жана российский фитосанитарный карантинный инспекциялардын бардыгы барып туруп Роспотребнадзор атайын ошол жака келет экен. Ошолардын көчөттөрү таза эместигин алар да өзүнчө текшерип жүргүзөт экен. Анан ошо эки лабораториянын анализдери бирдей чыкса, ошондо анан Россия уруксат берет экен. Ушуну немеге Россия киргизгенге. То есть бул деген сапаттуу топурактан сапаттуу түшүм болот. Бул болсо көчөттөр өзгөрүп аткансыздар, мына аябай көп бутактары көп. Бул крипа көчөт деп коет, унутуш. Бул деген каптал өркүндөр аябай жогору, жакшы мындай кандай өскөн. Алма көчөттөрү. Бул болсо мына 2 жылдык алма көчөттөр. Өзгөрүп атасыздар, мына бутактары аябай жакшы жайгашкан. Бул деген эмнеге мааниси? Бул деген келечекте силер ушу бат түшүм аласыздар, сапаты да жакшы болот. Мына бул уже күзгү көрүнүшү, мына уже даяр көчөт саттыкка чыга турган.
Анан дагы бир нерсе айтып кетебиз, ушу көп жерден ушуну биз маани көрүп атканбыз, мына кыйыштырган жери. Негизи ушу менен эти тамырдын астына чейин ушу 40 сантиметр болуш керек экен. 40 сантиметр болуш керек экен. Ооба, кыйыштырган жери. Бул эмнеге андай болот экен? Анткени деген муну көчөт алдык. Отургузабыз. Баары бир отургузгандан кийин жана отуруп эметкенде баары жарымына чейин көмүлөт биздикичи. Эгер мындан жапыз болсо могу көмүлүп калат, анан бул кайра эле көмүлгөндөн эгер мына буяка топурак тийгенде бияктан кайра жаңы тамыр пайда болот, бул уже высокорослуга айланып кетет. Каликти унутуп калат, андан полукарпти унутуп каласың бул боюнчачы. Айтып атпайбыз мына, анан ошонун баардыгын үйрөнүшүн биз ушу Кыргызстандан ошо лесхоздун адистерин атан ошо Польшага апарып үйрөтүп, кандай өстүрөт, кантип ушу көбөйтсөк болот, ушу Кыргызстанда өстүрсөк болот деп туруп, атайын ошо биздин адистердин баарын, лесхоздо иштеген адистердин баарын ошо Польшага чейин апарып үйрөтүп көрсөтүп да келдик. Аяктан айтайын, кичинекей чакан питомниктерге бардык, орто питомниктерге бардык, анан эң чоң питомниктин арасынан ушу Сулик. Действительно аябай жакшы бүт баарын уюштуруптур. Бул болсо мына 20 жылдык бактар. Полукарликтер ошо питомниктен алынган көчөттөр. Бул болсо мына уже Кыргызстанда айтып атабыз, мына 2017 жылдан баштап отургуза баштадык. Отургузуп туруп биздин максатыбыз бияктан негизи мөмө эмес, бияктан биз ошо көчөттү өстүрүшүбүз керек. То есть мына маточниктер бар, ар бир бул дарактын номерлери бар. Кайсы сорт качан отургузган, кандай отургузган. Анан айтып аткандай жанагындай тамыр астын карликовый М9, М26, анан М106 менен ушу менен иштетип өстүрүп көрүп атат. Азыр айткандай сыноодон өтүп атат. Бул болсо 2019 жылы, бул бактар 2019 жылы өскөн бактар. Анан салыштырмалуу мына өдө жагында могул ушу бактардан алынган алмалар. Мына могул сентябрь айында алынган Red Junior Prince Mutsu деген сорт, аябай Японияда эң таанылуу алма. Муну дейин гил деп сатпайт экен, муну ар бир штукалап сатат. Бул болсо ошол эле күнү мына жанагы алма алган жерден барып туруп эң чоң алмаларды тандап алганбыз. Мына могу алмаларды бул ушу биздин жергиликтүү алмалар. Муну болсо 30 сомдон алып атты биз ушу барганда сентябрда жана Дархан айында. Бул алманы көрсөтсөк, булар айтты, сразу ошо күзүндө эле 50 сом беребиз деген. Объему бар болсо 50 сом даярбыз, давай алабыз дегенгечи. Бирок айтып мына салыштырмалуу сразу балады. Бул болсо дагы эле ушу мына өсүп аткан алмалар, жана алынып келген жана дагы Суликтен келген көчөттөрдөн алынган алмалар. Бул болсо жайык алма, могу дейин июлдун 20-ларында тартылган сүрөт. Эрали Женева деген алма. Эли Женева деген ушул аябай таттуу, ширин болот экен. Жайында муну Россия, Казакстан эчтесенин кереги жок. Ону деген ушул эле биздин Кыргызстанга жетишпей калабыз муну эметингечи. Аябай таттуу болот экен. Мындан кийин Эли Женевадан кийин мына бул Пирос деген сорт. Бул да эрте пиша турган алмалар. Бул болсо мына могу 8 алма алынып келген. Могу бүт эле бизден тартылган сүрөттөр. Мына мунун баары Эли Женева, Пирос, Golden Delicious, Айдарет, Мутсу жана эң чоң алма Мутсу. 400 граммга чейин болот экен чоңдугу. Гала. Бул да аябай жакшы алмалар. Red Chief аябай жакшы чоң болот экен. Бул биздин жана превосходный эле могу бир түрлөр могу Red Chief немен барды, бирок бул жаңы сорттор. Аябай жакшы экен. Анан жана алып келген көчөттөрдүн баардыгын өстүргөндөн кийин мунун баардыгы деген мына мамлекеттик тизмесине киргизилди. 8 сорт алып келгенбиз, 8 сорттон экөөсү бар экен тизмеде. Андан тышкары мына 6 жаңы сорттор бар ушу тизмеге киргизилди. 2 жыл сыноо өткөндөн кийин 2 сорт жана алча, гиляс, Кордия Регина киргиздик. 2 түр өрүк, чернослив. Чернослив мына таласта билесиз, аябай таласта жакшы өсөт, таластыктар баа берди. Аябай жакшы берди, аябай чоң жакшы өсөт келдерчи. Мындан тышкары бизде Аглипихат келгенбиз, 8 сорт. Булар да ошо бүт тизмеге кирилди. Жана айтып атпайбызбы, анан көбөйтүш үчүн, ушу көчөт алыш үчүн эң негизги бул подбой. 3 подбой киргизилди.
Биз азыр айта сунуштар ошо М9 менен 106 жакшы экен. 26 подвод бизнес шартка ылайыктуу эмес экен. Чыгымы начарыраак экен. Бардыгы негизи биз ошо тизместе 2019 жылы 22 өсүмдөрү киргизилген. Баары жолу айтып кетейин, мына бул компания чоң болгон мына сайты бар. Сайтында орусча, англисче, польша, немисче бүт тилинде бүт маалыматтар бар. То есть эгер көчөт алам десеге, кандай көчөт кандай алам десеге, мына сайтына кирип алып туруп эле, ошол жактан бар бүт маалыматтар бар. Анан Кыргызстанда мына Жанат Агро сервис деген бул эксклюзивдүү дистрибьютор катары эсептелет. Эми кыскача айтканда ошо биргелешип иштегенге бүгүнкү күндө баарыбызга даярбыз. Рұқсат болса бір суроо да, ошол жаңа өндүк эме деп атпайсың, карликовый бактарчы, булардын тиккенде бизде расходу көп болуп атпайбы? Мисалы жана стойка, анан ар бирөөнүн 3 катар зым кетириш керек. Анан поливной, эмне жанагы капельный полив болуп атат. Ар бирөөнүндө эле мисалы скважина бар эмес да. Ошол мисалы жана стойка болгондо, стойканын деле мисалы 3 метрлик стойкалар орнотулат экен да. Анан ар бирөөнүн 3 катар зым кетет экен. Ал зымга байланбаса бутак сынап турбайбы? Анан ошолордун расходу кандай болуп калат бизге? Ошол жагын карап көрөбү? Жок, мына айтып атпаймынбы, биз ошо япон туугандар менен иштеп атып, ошо айыл бизнес өнүктүрүү боюнчачы. Эгер могул ошо алма бактан как бизнес катары пайда көрөм десең, анда ошо чыгым болуш керек. Бул завод да, завод. Сен завод салып атасың да. Мындай Бул айтканда алма бакка ушундай отношение кылыш керек. Бул дагы бир чоң мекеме, ишкана деп. А биз алма бакты Ошону мен түшүнүп атам. Бизде мисалы деген Союз кезинде айтып атасыңар, эски убактар бар да. Ошо эски убактарды оңдоого деле бир тарбия мындай салып өтсөк болобу? Ошо эми дагы бир ал эми жаңы баштаганчы аябай трудно болуп атат да мисалы. жок, эми дагы бир кайталап кетебиз. Эми мындай айткандачы, ошо айтып атпайбызбы? Эгер пайда көрөм десең, Көчөт мисалы канча сом? 450 сом деп атат Европаныкычы. Бизде мисалы өзүбүздө өстүрүп питомниктер бар, ар көйүздөрчү, биякта деле бар. 100 сомдон 150 сомго чейин. Алар деле гарантия берип атат, бирок действительно ошол эле эме чыгып атат алардын делечи. Күтүп атпайсың. Чыккан жок андай. Ошондой эле чыгып атат. Мына бизде мисалы 2 гектар жер бар, ошо иштетип жок, атабыз. бул мындай да. Эсерге жетирет. Жок, бул мындай да. Бул дегенчи Просто кымбат да болуп атат да. болуп кетсе айтып берсеңиз дагы жакшы. Мындай. Келди мындай. Азыр мен силерге базар экономикасынан баштайын. Азыр эгерде дүкөнгө кирсеңер, Народный бар, Фрунзе бар, Глобус бар дегендер бар да. Алмасын карасаңар, местный алмалар турат. 30 сом, 40 сом, 50 сом. Бул алмалардын баары 100 сомдон кем эмес. 120, 150, 160 болуп турат. Анан кийин дүйнө жүзүндө рынок бар. Основной рынок болсо ошо 4 сорт. Азыр айтып кеткен, ошол 4 сорту обычно ошол кирет. Ошол сорттор дүйнө жүзүнө кетет. Биздин Кыргызстанда максат кандай? Биздин Кыргызстанда максат биринчи өзүбүздүн внутренний рынокты камсыздоо. Анткени алма азыр Кытайдан ташылып келип атат, Польшадан ташылып келип атат, бүт бактан кирип атат. Мынакей мурун мактанып жүргөн кишилер биз деле мынакей Сарыгамышка биз тиккенбиз. Сарыгамышты тегерер алма бак көп болуп калды. Ну астык көттөгү жана Астыңга бетте, үстүңкү бетте азда барып көрөсүңөр, чоң барсаңар көргөзөбүз. Ошо астык бетке тиккендер. Ошону эле мынакей бир эле мани айтып атат. Биздин огородубуз бар болчу, балдар жешчи дейт да. Азыр биздин кичинекей балдар местный огороддун алмасын жебейт, только ушуну сурап калышты дейт. Бул кичинекей эле показатель балдардан да. Рыноктан тышкары. А рынок болсо биздин алма өтпөйт. Биринчиден биз канча азыр алмаларды түптүп ордуна келтиргени менен анча урожай бербейт. Биринчисинен. Экинчиси, мынакей бакта да сөз айтылып кеткен мурун, аз дагы айтып коеюн. Биз эгерде тышкы рынокко чыгабыз десек, биз деген алманы 10 000 тонна, 100 000 тонна, 5 000, 500 000, миллион тоннага чейин көтөрүшүбүз керек. Ошондо биз менен сырткы чет өлкөнүн супермаркеттерди бар иштейт. Ошолор өзлөрүнүн сорт алмасын иштеш керек. Бизде мисалы өзүбүздүн эле брендовый наливка бар, апорт бар, ошолорду өстүрсөк болбойбу? Анан мына буга мен жооп берейин. Мына баягы ошол биздин өзүбүздүн сортторду дүйнөгө таанытыш үчүн Кытайда тааныйт да, мисалы Казакстан апортту Жок, Казакстан менен чектелбеш керек да. Деле жагат аларга. Менин мына Казакстан менен чектелбеш керек да. Мына сага мына экөөбүз мына багбанчылыкты баштады дейли. Сен 200 түп 1 гектарга отургуздуң, мен 1700 отургуздум да. Анан кийин мен уже экинчи жылы менде ал жерде жок эле дегенде болбойт дегенде 3 тонна алма алам. Сенки даже 1 метр көтөрүлгөн эмес болот.
Анан уже 3-чү жылы мен уже 15 тонна алма алам, барып 70-тен сатамын, 15 000 доллар киреше көрөмүн, сеники 1 метрге эми көтөрүлгөн болот. 3-чү жылы мен барамын, 3-чү жылы мен 50 тонна алма сатамын. 50 000 доллар киреше көрөмүн, сеники 1,5 метр болгон болот. 4-чү жылы мен ошол салган акчамы уже полностью актап бүтөмүн, таптаза кылып.